Кутмандуу таңыңыздар менен урматтуу теле көрүүчүлөр, Санат телеканалына таңкы Кыргызстан кызматыңыздарда мен Бактияр Асаналиев. Бүгүн бизде өзгөчө конок, өзгөчө инсан, элдик талант, эл ичинен чыккан өнөрлүү адам Маратов Кадырбек. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кандай келип алдыңыз? Жакшы буюрса, жакшы келип алдык. Кыйналган жоксузбу? Жок, кыйналган жок. Жалпы теле көрүүчүлөрдү ойготуп уктап аткан жерден бир сиздин аткарууңуздагы жагымдуу чыгарма менен баштасак. Келиңиздер, анда эмесе жалпы теле көрүүчүлөргө Бекборбиев агабыздан Тамчы сүйдүрүм аттуу чыгармасын жаңырт бермекчимин, кабыл алыңыздар. Кызыл гүл көрдүм, жүрөк арбалды, сезимдери кайкып, сүйүм арналды. Гүлгө жетпедим, тагдыр ушундай, кайсарып учам, кайгы ушундай. Тамчы, тамчы, тамчы сүйдүрүм, таң алдынан кетпей күбүлдүң. Канча канча соло кыздардын кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен актың үзүлдү. Алчумун тозуп, мойнуңдан жыттап, көдөксүп көлдөй, көдөнүм ыктап. Ал күндөр калды, арман оролгон, балким жомок, балким болбогон. Тамчы, тамчы, тамчы сүйдүрүм, таң алдына жетпей күбүлдүң. Канча канча соло кыздардын кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен актың үзүлдү. Кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен көз жаш болуп, кирпигинен актың үзүлдү. Баракелде, баракелде, азаматсыз. Негизи Кадырбек, айтсаңыз, бул гитара ойноп чыгууга, гитара чертүүгө эмне себеп болду дегендей? Негизи мамам деле, папам деле бул музыка чөйрөсүнө жакшы кызыккан адамдар болгон убагында. Анан байкем ошо гитара чертип калат. Байкемден үйрөндүм. Дагы ушундай улумун да байкелерден үйрөнүп, улам өзүмдүн изилденүүлөрүм менен, өзүмдүн кызыгуум менен кичине гитарада ойнойбуз. Жакшы. Канча убакытта үйрөндүңүз бир сапаттуу ырды ырдаш үчүн гитарада? Гитарада эң биринчи үйрөнгөн ырым 1,5 ай ичинде үйрөнгөм. 1,5 айда. Кайсыл ырды? Ал убакта мен окуп жүргөн кезим болчу. Солгон гүлдөр деген кино жакшы болуп аткан кез болчу. Ошондогу ырды жакшы жагып, анан ошолорду үйрөнүп, ошолор менен эң биринчи башталган. Түшүнүктүү. Алгачкы ырдаган ырыңыздын анда эмесе бир куплетин укпайлы, ошол солгон гүлдөрдү кандай дейсиз? Макул. Келиңиз, бир куплетин угуп көрөлү. Сезим өрттөп жүрөктү, жанды эзип жүдөттү. Жашоодо ойго келбес күндөр өттү. Күлсөм сырттан кичине, сыздап бүттүм ичимден. Сүйүүгө тура албадым бир чечимге. Жазга жетпей эриген кардай эриди сүйүм. Издеп жүдөдүм солоду гүлүм. Жан сенин жигитиң бар, жарымың бар, жаныңа жагар.
менин сүйөрүм сен, жан издеген жүрөгүм сенде, сүйүү издеген. Баракелде, баракелде, эң мыкты Кадырбек. Кадырбек, ушул чыгармачылыкта жүргөнүңүзгө канча убакыт болуп калды? Чыгармачылыкта жүргөнгө негизи мектеп убагында 4-классынан баштап эжелерибиздин майрамы болобу, ар кандай майрамдар болуп калганда ошол убактарда ырдап жүрчүбүз кичинеден. Анан кийинчерээк эң чоң чыгармачылыкка катышкан күндөрүм десем болот. Кадам таштаган күндөр. Эч качан унутпайм. 2015-жылы Кыргызстан таланты 2015 деген. Алтын продюсерлик борборунун директору Жыргал Шакиров деген агай менен ушундай иш-чарада катышып, анан бияктагы спорт аянтчасында концерт койгонбуз. Спорт ордосунда. Спорт ордосунда жылдыздар менен. Ошол жактан көптөгөн жакшы жетишкендиктер болгон. Биринчи алгачкы чоң сахнага спорт ордосуна ошол жылы чыгыптырсыз да, 10-классыңызда. 10-классында. Абдан жакшы. Анан алдыда кандай пландар болуп атат дегендей, чыгармачылык менен алектенесизби, же бир гана гитара мененби, же да башка формат менен кетейин деген ойлор болуп атабы дегендей? Алдыда негизи аракет кылсам көптөгөн нерселерге жетмекмин негизи. Өзүмдүн кичине аракет болуп атат, чындыгын айтканда. Анан буюрса эми чыгармачылыкка аралашыш керек. Чыгармачылыктын артынан кичине аракет кылып түшүп, байкелерден, эжелерден кеңеш сурап, анан балким көтөрүлүп ошолордун арты менен. Жакшы, жакшы. Ошол кайсыл байкелерден, кайсыл эжелерден кеңеш аласыз дегендей, ушундай болгум келсе экен деп үлгү аласыз дегендей? Мен негизи баягы ырдаган ырларынан көбүнчө маанисине карайм. Мен азыр Бекборбиев агабыздын ырын ырдадым. Ушул сыяктуу баягы маанилүү ырларга, ырчылардын бул ырчы жагат, тигил ырчы жагат эмес, ырларынын маанисине. Демек, сөздүн маанисине көңүл бурат экенсиз да, текстке. Ошого жараша ырларды жакшы жаттап алам. Анан мындай маанисине бурганда кандай кылып карайсыз? Сүйүү темасынабы же ата мекен темасынабы деген? Негизи менин азыр возрастыма ушу сүйүү темасында көбүрөөк болуп калат, чын. Сүйүү темасында. Ата эне жаатында деле ырлар бар. Жакшы жазылган, жакшы ырчы байкелерибиздин. Ошолордун ырларын алам. Жакшы. Кыргызстандагы азыркы убакта кандай белгилүү гитаристтерден үлгү алгыңыз келет дегендей? Кыргызстанда белгилүү гитаристтерди чындыгында билбейм. Өтө аз, Өтө аз да. Адилет байке бар го. Фамилиясын да билбейм. Адилет мырза. Эрмек Нурбаевдин Браво эмесине чыккан. Ошол байкени эле билем, мындай чертип жүргөндөрдөн. Анан мындай деле таанымал гитаристтерди. Негизи ушул гитара ойноодо биринчи эмнеге маани бересиз дегендей? Гитара ойноодо эң биринчи баягы ошол ырдын эмесине, дагы эле сөзүнө, обонуна. Анан кандай аккордтордо кандай эметилет. Мен эми байкемени үйрөндүм гитараны. Өзүңдүн байкеңби? Өзүмдүн байкемени. Атайын мындай окууларга барган эмесмин. Окууларга барган эмессиң, Чыныгы элдик талант турбайсың мындайча айтканда. Чыныгы. Эми окууга барбасаң, анан окууга барып окуп үйрөнөйүн деген пландар барбы? Негизи мен гитараны мындай эле кошумча катарда. Кошумча катар. Болбосо өзүм мындай запись кылып, ушундай кылып ырдап жүрөм негизи. Эстрадный, эстрадный жаатында. Бирок эмнегедир гитарада ырдагандарың жогорку деңгээлде экен да. Анан балким гитарага көбүрөөк көңүл бурсаң мындан да жакшы болобу деген суроо туулуп атат да. Балким ошондой болуптур. Эгерде баягы эл алдына чындыгында чыгып кала турган болсом, мындай таанылып кала турган болсом, балким гитара жаатында. Жакшы, жакшы. Дагы бир чыгарма окупайлы сиздин аткарууңузда? Келиңиздер, анда эмесе дагы бул чыгарма дагы эле ошо жалпы теле көрүүчүлөргө болсун. Дагы эле Бекборбиев агабыздын наамына таандык "Мен сени ошондо сагынганда" аттуу чыгармасы. Издеймин алма гүлдөр шактарына, издеймин алы кулдун саптарына. Жазылсын
сыңгу салыгым күлүп койчу, жарк этип жылдыздардын катарынан, жарк этип жылдыздардын катарынан. Мажүрүң чачтарың таранганда, жашылдан жолугуң салынганда, кареке көз жаштар мончок тагып, мен сени ошондо сагынганда, мен сени ошондо, мен сени ошондо, мен сени ошондо сагынганда. Табигат табышмактын сырларында, жаңырып асан калый ырларында. Жан биргем жан дүйнөмө кирип келчи, төгүлүп эрте жаздын жамгырындай, төгүлүп эрте жаздын жамгырындай. Мажүрүң чачтарың таранганда, жашылдан жолугуң салынганда, кареке көз жаштар мончок тагып, мен сени ошондо сагынганда, мен сени ошондо, мен сени ошондо, мен сени ошондо сагынганда, мен сени ошондо, мен сени ошондо, мен сени ошондо сагынганда. Баракелде, эң мыкты. Улумундагы бизди көрүп жаткан теле көрүүчүлөрдүн жүрөгүн сыгыйдыңыз го деген үмүттөмүн да. Эми бул чыгарма баягы кыргыз элинин баягы жүрөгүнө сыйып калган чыгармалардын бири да. Улуу муунга дагы кичүү муунга дагы бирдей жетет деген орто эмеде ушул атайын ушул чыгарманы даярдап келген болчумун. Жакшы, ошо биз дагы жеткирдиңиз деген үмүттөбүз теле көрүүчүлөргө. Анан Кадырбек, айтсаңыз, негизи мындай азыркы убакта интернет булактарын, интернет баракчаларын карасак, гитарада дүйнөлүк хиттерларды ырдагандар абдан эч айтканда модада да. Анан ошого көз карашыңыз кандай? Сиз дагы ырдайсызбы, кыласызбы дегендей? Көз карашым аябай негизи баягы интернет азыр мындай дүйнөнүн баардык жаңылыктарын бирдей алып чыгып атпайбы? Анан баягы гитарада ырдагандарга аябай жакшы карайм негизи. Аябай жакшыларды ырдашат. Мен дагы бул жака келерде французча бир ырды даярдап келейин дегем, Бесаме Мучо деген. Бирок ага чындыгында даярдаганга эме болбой калды, бирок башка казак тилинде бир чыгарманы даярдап келдим. Казак тилинде. Келиңиз анда жалпы теле көрүүчүлөрдү күттүрбөй ошо бир казакча ырдоогалы. Келиңиздер анда эмесе, азыркы жагымдуу чыгарма казак элинин ырчысыны ырдап жүргөн чыгармалардын бири Бол жанымда аттуу чыгарма кабыл алыңыздар. Басыма сел бак конганда, менин атым макталганда, арайланган ак таңдарда, көңүл таңдай ак болганда, бол жанымда. Сен барсың тек менде, келмейди шектеуге, жадырап көктемде, нурумду төккенде, көңүлүм көз болуп күнренип кеткенде, бол жанымда. Өмүрдү сүргенде, кубанып күлгенде, жамынып миң көрпе жабыркап жүргенде, көңүлсүз күндерде, уйкусуз түндерде, бол жанымда. Беделим жер баспаганда, шыңга чыкса аспан алда, өмүр мени көтөрүп кеп, көздөн төмен тастаганда, бол жанымда. Сен барсың тек менде, келмейди шектеуге, жадырап көктемде, нурумду төккенде, көңүлүм көз болуп күнренип кеткенде, бол жанымда. Өмүрдү сүргенде, кубанып күлгенде, жамынып миң көрпе жабыркап жүргенде, көңүлсүз күндерде, уйкусуз түндерде, бол
саламатсың Кадырбек, мыкты баракелде. Жалпы көрүп отурган теле көрүүчүлөрдү билетип ийдиңиз деген үмүттөмүн. Жакшы, келип бергениңиз үчүн чоң рахмат, чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Жалпы теле көрүүчүлөргө каалоо тилек айтып алсаңыз болот. Бизди көрүп жаткан жалпы теле көрүүчүлөр баардыгыңыздарга ачык асман жана ден соолук каалайм. Ар дайым көптөгөн жакшылыктар биз менен болсун демекчимин. Сиздер бар үчүн эл арасында таланттар таанылып келет. Ушул убакка чейин сиздер таразасыздар, сиздер сынчысыздар, анан сиздер ырчысыздар. Чоң рахмат, айтылган каалоо тилектер кабыл болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, айта кетчү нерсе бүгүн бизде конокто эл ичинен чыккан талант, элдик талант Маратов Кадырбек болду. Ал эми алдыдагы клипке көңүл бурсак, андан кийин эфирибизди улантмакчыбыз.